Кыргызстанда 478 окуучу республикалык олимпиаданын жеңүүчүсү деп табылды. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. 24-25 мартта Бишкек жана Ош шаарларында, Жалал-Абад, Ош, Баткен, Нарын, Ысык көл, Талас жана Чүй облустарынын облустук борборлорунда республикалык олимпиаданын 3-чү этабы өткөн. Олимпиада 17 окуу предмети боюнча болуп, ага жалпысынан 1976 окуучу катышкан. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин Бишкек шаары кызыл тилкеге киргендиги тууралуу билдирүүсүнүн негизинде Олимпиаданын 4-чү этабын өткөрүү маселеси COVID-19 менен күрөшүү боюнча республикалык штабтын жыйынында каралган. Жыйынтыгында азыркы шартта массалык иш-чараларды өткөрүүдөн кармануу сунушталган. COVID-19 менен күрөшүү боюнча республикалык штабтын сунушун эске алып, Билим берүү жана Илим министрлигинин чечими менен облустук турда 1-чи, 2-чи жана 3-чү орундарга ээ болгон 478 окуучу 2020-2021 окуу жылынын мектеп окуучуларынын республикалык олимпиадасынын жеңүүчүлөрү деп табылды. 1-чи орунду багындырган 155 окуучуга 1-чи даражадагы дипломдор жана китеп сатып алууга сертификаттар берилет. Ал эми 2-чи, 3-чү орунду ээлеген окуучуларга 2-чи жана 3-чү даражадагы дипломдор тапшырылат. Ошондой эле республикалык олимпиаданын жыйынтыгы боюнча байгелүү орундарга ээ болгон 270 окуучу 11-чи класстын бүтүрүүчүлөрү Кыргызстандын жогорку окуу жайларына тапшырууда артыкчылыктарга ээ болушат.